Кыргызстанда TikTok'tu жабууга техникалык кыйынчылык жаралды. Коррупцияга айыпталган Тенгиз Бөлтүрүктүн Канададагы 725 000 долларлык үйү Нурдан Орунтаев Ожак Кебап кафесин бузду. Берүүдө кенен токтолом салматсызбы? Токмок шаардык ички иштер башкармалыгынын кызматкери 170 000 сом пара алды деп кармалды. Бул тууралуу УКМКнын басмасөз кызматынан кабарлашты. Билдирмеге караганда милиционер арыз ээсинин уулуна зордуктоо фактысы боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында аны кылмыш жоопкерчилигине тартпоо үчүн 2 000 доллар талап кылган. Натыйжада 178 000 сом акча алып жаткан жеринен колго түшкөн. УКМКнын тергөө абагына киргизилген кошумчаланды. Учурда жогорудагы мыйзам бузууларга тиешеси бар башка кызматкерлерди аныктоо иштери уланууда. Бүгүн 24 октябрда Бишкек шаарында жайгашкан Ужак Кебап кафеси буздурулуп жатат. Бул тууралуу видеолор социалдык тармактарга жарыяланды. Имараттын бузуу иштерине Бишкектин вице-мэри Нурдан Орунтаев катышты. Орунтаевдин билдиришинче мекеме тротуардын бир бөлүгүн тосуп калган. Ал ижарачылар айына 7 000 доллар төлөгөнүн айтканы менен мэрияга бир жылда 100 000 сом гана түшкөнүн билдирди. Мэрия Свердлов райондук прокуратурасынын чечими менен муниципалдык жерди колдонуу келишими жокко чыкканы маалымдады. Эми дээрлик 3 сотык жер бошогоно турат. Садыр Жапаров мамлекеттик жана коомдук ишмер Искак Разаковдун кызы Элмира Разакова менен жолугушту. Мамлекет башчы кыргыз мамлекетинин өнүгүшүнө салым кошкон инсандын эмгегин эскерди. Улуу инсандын кызы болсоңуз сөзү. Анан Искак атабыз бизге Кыргызстандын мамлекеттин түптөлүшүнө, элдин эл болуп мындай бир акар чакар болуп кетишине өтө чоң салымын кошкон, мамлекеттин түптөлүшүнө салымын кошкон инсан. Мына ошол инсандын бүгүнкү күнгө чейин аты аталып келет, мындан ары да өчпөйт. Искак Разаков дегенде кыргыз, мен кыргызмын деген дүйнө жүзүндөгү кыргыздар бүт баары билет. Ошондой адамдын кызы болгон үчүн сиз эң жогорку деңгээлде сыймыктанышыңыз керек. Сиз эле эмес, биз да сыймыктанабыз дайыма. Анан кийин мен ойлойм, мына Искак атабыздын кыргызга, кыргыз мамлекетине жасап кеткен ишин биз унутпай жүрөбүз. Ошондуктан сизди мына сыйлап отурабыз. Элмира Разакова учурда Москва шаарында жашайт жана 80 жашка толордун алдында ал кыргыз жарандыгын суранган. Буга байланыштуу Жапаров ага кыргыз паспорту жана Бишкектин борборунан бардык шарттары бар батир тапшырды. Элмира Разакова канчалаган жылдардан кийин кичи мекени болгон Бишкекке кайтып келгенине кубанычын билдирген. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин Next TV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Коррупцияга айыпталган Кумтордун мурдагы башкаруучусу Тенгиз Бөлтүрүк 2021 жылы Кумтор Gold компанияны убактылуу башкарып турганда Канаданын Оквилл шаарынан 725 000 долларга үй алган. Бул тууралуу Кактус Медиа укук коргоо кызматкерлерине шилтеме берүү менен жазып чыкты. Маалым болгондой, журналисттер Тенгиз Бөлтүрүк жана анын жубайы Элмира Алпысбаеванын атына 688 000 доллар калдыгы менен 25 жылга белгиленген ипотекалык насыяны узартуу келишимин аныкташкан. Ошондой эле аталган келишим түзүлгөндө Тенгиз Бөлтүрүк мамлекетке дээрлик 1 миллиардка чейин чыгым келтиргени аныкталып, УКМКнын СИЗОсунда же жеке Бикарт клиникасында жаткан болушу мүмкүн. Кошумчалай кетсек, Тенгиз Бөлтүрүктүн иши тергелип бүтүп сотко өткөнү кечээ белгилүү болду. Парламенттин тармактык комитетинде депутат Аманкан Кенжебаев министрлерди 10 мүнөт бою тынбай урушту. Депутаттын көтөргөн маселеси Сокулук районундагы мектептердин курулушунун 10 жылдан бери бүткөрүлбөй жатканы болду. Жыйын 20 октябрда өткөн. 176 миллион акчаны салып койгонбуз. 13 жыл болду турат мектеп. Кабмин бизге сөз берди эле. 80% бүткөн мектепти бүтүрүп беребиз деп турбуз. Эмне үчүн мындай бүтпөй калды? Иштери болот пайыз. Ya, сылтоо бардын кереги жок мага. Эмне үчүн бүтпөй турат? Ошону айтпачы. Келген сайын мышылтоо айтасыңар. Мага
Негизги нерсеси айтып качы. Эмне үчүн бүтпөй турат? Элге эмнесине жооп берели. 13 жыл болду турганына. 176 миллион салып салып койдулар ошо турат ошо болуучу. Эми бузула баштады. Эмне үчүн бүтпөйт? Жооп берген эмне үчүн бүтпөйт ал? Кыйкырган кишиге саласыңар, калганыңды салбайсыңар бүнө. Министрлер кабинетинин өкүлдөрү депутатты ден соолугун сактоого чакырышкан. Аманкан Батырбекович, канча деген курулуштар жүрүп атат Кыргызстанда. Мунун баары бюджеттен кетип атат. Көрүп атпайсыңбы мына? Мындай болгон эмес тарыхта. 100 мектеп деген. Анан стадиону да, бала бакчасы да баары бүтүп атпайбы? Эми сиздикин киргизип берели. Көп кыйкырбаңыз эми сиз керексиз да бизге. Баарыбыз эле бир ишти бүтүрүп атпайбы? Канча деген депутаттар бизге колдоо көрсөтүп атат. Чогуу жүрүп атабыз. Анан эми көп кыйкырып берем. Жума күндө сабырдуулук болчу агай. Кыргызстандын аймагында TikTok платформасын жабууда техникалык кыйынчылыктар келип чыкты. Бул тууралуу маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин өкүлү Бектур Ибрагимов Азаттыкка билдирип, мекеме аталган платформаны жабуу боюнча чечимин өзгөртпөгөнүн кошумчалады. TikTok'tu jabuu boyunca bizim çeçim küçündü. Sanariptik Önüktürü Ministerliği bu işte alıp barış gerek bolçu. Birok teknik alçaktan kıyınçılıktar bolup jatat. Biz TikTok'togu tekterde anıktap, tizmesi ministerlige bergen biz. Bu iş hazırınca jıyıntıktala elek. Ал TikTok'tun жетекчилиги менен дагы сүйлөшүүлөр уланып жатканын, платформага каттоосуз кирүүгө тыюу салуу, жаш курагы боюнча чектөөлөрдү киргизүү сыяктуу талаптар коюлганын айтты. Ибрагимов азырынча TikTok коюлган талаптарды аткара элек деген, алар менен байланыш уланып жатканын кошумчалады. Бул боюнча Санариптик өнүктүрүү министрлиги комментарий бере элек. 30 августта маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги Кыргызстанда TikTok'ту колдонууга тыюу салган чечим кабыл алган. Мекеме буга соңку учурда бул социалдык тармак балдардын психикалык өнүгүүсүнө саламаттыгына терс таасир тийгизип жатканына кабатырланган кайрылуулар көйгөнүн негиз кылган. Бүгүн дагы троллейбустардын каттамына чектөө киргизилет. Бул тууралуу мэриянын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, көз карандысыз мамлекеттер шериктештигинин Шанхай кызматташтык уюмунун өкмөт башчыларынын жана Евразия өкмөттөр аралык кеңешинин жыйынына байланыштуу троллейбустар саат 16:00 17:30 чейин каттабайт. Эскерте кетсек, 25-27 октябрда Бишкекте жол кыймылына чектөө киргизилет. Чуй проспектиси боюнча Манас проспектисинен Абдрахманов көчөсүнө чейинки, Абдрахманов көчөсү боюнча Фрунзе көчөсүнөн Бөкөнбаев көчөсүнө чейинки жолдор убактылуу жабылат. 23-27 октябрь күндөрү Бишкекте КМШ, Шанхай кызматташтык уюмунун өкмөт башчыларынын жана Евразия өкмөттөр аралык кеңешинин жыйыны өтөт. Кабарлардын бүгүнкү топтому ушулар болду. Күнүңүз ийгиликтүү улансын.